Салам, достор, баарыбызга кутман күн! Биз бүгүн Бакай айылындабыз. Бул жерде ат майданынын ачылышы жана областтык деңгээлде көк бөрү оюну болоюн деп аткан экен. Буюрса, ошол жердеги жакшы бир видеолорду бөлүшүп турганга аракет кылабыз. Баарыбызга ийгиликтүү күн! Токоюм бойлоп баратсам, суктантип көзү караткан, алыстан келген адамдар. Анан ошого карата бүгүн, эртең 30у, анан бирине карата ылайыкташтырып, анан майрамды өткүзүп коелу, элдин башын чогултуп деп атайын ушуга такадык да. Бул Насыркан деген илгери Кыргызстанда муну Манас 1, Манас 2де абдан булакты жакшы чаап, абдан жакшы сөз көрсөткөн, Кавказга, Россияга оюнга мунун барбаган жери жок. Илгерки чемпион болгон да. Анан ушу кырсыктап, аттан кырсыктап кайшык болуп кетти. Анан ушунун атынан тайказан ачканбыз. Эми азыр ошо баягы тиги топурактан жасалган болчу да, анан жаңы типтеги тайказан деп азыр мына айыл өкмөттөрдүн баарын чакырып, буюрса, мына дагы кечээ тайказанды коюп, ушу райондун арасында бир жакшы оюн уюштуруп берсекпи деп уюштуруп атабыз оюнду. Жакшы, кудай буюрса, баардыгы ошо элдин салымы, элдин жардамы менен болуп атыр. Ошо элге рахмат, көп түкүрсө көл болот деп, ушу эл салымын кошуп, жакшы, буюрса. Маанайыбыз жакшы, эл көп келди, бир 10 команда болуп калды. Жалтылдап сонун медалдар бар экен чоң атанын. Баягы курултайдагы Садыр Жапаровго суроо берген чоң атабыздын жанында турабыз сыймыктанып. Чоң ата, айтсаңыз, бүгүнкү жалпы улактын жүрүшү боюнча, анан жаатына жаштарды спортко үндөө максатында айтып коесуз. Ия, ооба. Менин атым Туратбек Балбан. Бакайыр айылында жигиттерибиз уюшуп алып, Надыркан атындагы илгерики союздун убагынан көкбөрчү болгон балбан жигит экен, анын намындагы ат майданында мен комментарий берип атам. Келгениме сүйүнүп атам да, сыймыктанып атам. Бул кыргыздын жигиттери илгерки убакта колхоздун, совхоздун убагында колхоздун башчылары, совхоздун жетекчилери, колхоздун жетекчилери эгин тебелейт деп мал бактырбай койгондо, колхоздун чабыр аттары менен да көкбөрү тартып жүрүп улантып балбандар. Бул Бакайырдан мен Токон атындагы Карачай дегенди, союздун убагындагы чоң көкбөрчүлөрдү таанычу элем. Ошо Назаркан атындагы ат майданы куттуу болсун элибизге. Чоң ата, рахмат. Мына, достор, чоң атадан жакшы пикир болду. Бүгүнкү оюн жакшы өтсүн дейли. Жалпы оюнчуларга ийгилик каалайбыз. Салам алейкум. Жалпы бүгүнкү катышуучу коноктору, биз атайын ошо Бакайыр айылынын жаштары биригип иш чара уюштуруп, ушу казанга акча чогултуп, анан ушу жаштарыбызга рахмат, Алла ыраазы болсун. Ушу казан жаздаган балдар Кайрат, Кулубай деген жаш жигиттерибизге Алла ыраазы болсун. Дагы шаардагы жигиттер, бияктагы жигиттер баары спонсор болуп, кудай буюрса, ачылышы жакшы өтөйүн деп турат. Жакшы көңүл ачып, жакшы ойноп кетишсин ушу жигиттер. Өөдө ырсыгы жок. Атты мүлдүрүлбөй, билектеринен күч кетпесин. Кыргызда баягы айтат го, эр эмгегин эл баалайт депчи. Бул кишилердин эмгегин баалап кетпесек болбойт. Жанатан бери ушул иш чаранын баардык эмелерин тартып, бүттүгүнөн кенен маалымат бергенге аракет жасап атабыз. Ошонун ичинен ушул жарандарды баса белгилеп кетүүнү туура көрдүм да. Күн түн дебей ушул балдар баягы элге кызмат кылышып, ушул тайказанды жасашты. Ушул экөөнүн мээнети күч аябай. Ушу айылдын тургундары. Бул оң жагында турган Кулубай, бул ошо тренер, айылда күрөш залын кармаган бала. Ушул кеңештин Бакай районунун депутаты өзү. Бул жагындагы жигит болсо, ушул бул дагы айылдын депутаты. Ушул спорт комитетинин төрагасы. Бул жигит, ат үстүндө турган жигит, ошо айылдын мыкты темирди жакшы Сваркалаган сварщик. Ушул жигит өзүнүн заказдарына, өзүнүн азыр жумуш башталып калды, баягы жаз чарыш дейт го, ошого карабастан, баягы элге сөз берип койдум эле деп, өзүнүн үйүндө ушунча адамды батырып, жаштарды чакырып, баягы ашарга ушинтип жабыла бүтүрүштү ушул ишти. Анан баягы буну айтпай койгонго болбойт, ушуну айтып коюуну туура көрдүк. Рахмат жалпы элдин атынан, жеке өзүм атынан. Мен биринчиден Бакайыр элине ыраазычылык билдиргим келди, анткени ушул Тайказанга башынан баштап поколение болуп, 34 поколение акча чогулттук. Алды 2,5 миңден 8000ге чейин, жеке чөнтөгүнөн берген спонсорлор 20 000ге чейин спонсорлор болду. Жалпы бул тайказандын кеткен расходу 400 000ди чаптады, чапчыды эки тайказан. Бул мен айта алам, бул тайказандын баягы акчасын чогултуп, ушул жерде күн түн дебей, ушул жерде эме кылып, башын кармап чогултуп, акчасын чогултуп жүргөндөн кийин, бул тайказан Кыргызстандагы эң эмеси, качествосу жакшы, эң бекем тайказан болду деп айта алам. Анткени бул тайказандын сыртында капталган резинкасы Казакстандан алдырдык, 2,5 сантиметрлик калың, беш слой жиби менен аябай жакшы тайказан. Ичиндеги темирлери да аябай качественный, анткени биздин айылда, Бакайыр айылында көк бөрү оюну күн ара оюн болгондуктан, ойнолгондуктан, биз ушундай сапаттуу тайказан жасадык. Айыл элине рахмат жана жеке спонсор болгон акелерибизге рахмат, жардам берген акелерибизге рахмат. Мен ушуну менен ушул тайказандын башын, темирин карматып, башын кармап жасаган Кайрат акеге ыраазычылык билдирем. Эмне дейбиз эми, ушул тайказанды айыл менен, айылдын жаштары менен биргелешип, ынтымакта жасадык. Ошо жасайм деп башында убада, сөз бердим эле, мына ошону аткарганга аракет кылып жасадык. Жакшы, сапаттуу темирлерден алдык, калыңдарынан, ошол сапаттуу болсун деп. Ушу айылдын жаштарына ынтымагына рахмат ошо. الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل Кабыл кылсын, баарыңерге жакшылык болсун. Я Аллах, Аллахум таваккалу алейкал хайр. Алланын кайыты Куран кабыл болсун. Амин. Бүгүн мына Бакайыр айылынын аймагынын Кара Сай айылында Тыналиев Насыркан атындагы ат майдандын ачылышы болуп атат. Бул жердечи, бул ат майдан азыр өзүңөр көрүп тургандай кайрадан жасалып чыкты. Ушуну жасаганга салым кошкон демөөрчүлөргө, мына поколение боюнча чогулткан жаштарга баарынын өкмөттүн атынан ыраазычылык билгизгим келет. Айта кетсек, мына бул жерде Болот аке, Кыркын акелер баш болуп, өзү улуу башын кичүү кылып, ушул жерде ушу тайказанды жасоого күн түнү салымдарын кошту. Ошолорго да рахмат айтқым келет менчи. Мыктысы жеңсин, күчтүү команда жеңсин. Ушул ат майдан дайыма жакшылыкка, мыкты оюндарды көргөзүп, ошо элибизден мыкты мыкты жаш көкбөрүчүлөр чыксын. Бакайыр айыл кеңешинин депутаты Сыдыгалиев Көлбай Равшанбекович Бакайыр айылына караштуу Кара Сай айылындагы Тыналиев Насыркан атындагы ат майданында тай казан курууга кошкон салым үчүн Бакайыр айыл ардак грамотасы менен сыйланат. Ушундай эле Кара Сай айылында Тыналиев Насыркан ат майданга кошкон жер салым үчүн ардак грамота менен Болот уулу ушул жакындашып келген. Бүгүн аракет болгон, рахмат. Жана ушундай эле сыйлык менен Кара Сай айылынын тургуну Жээнбеков Кайрат Сапарбекович сыйланат. Коюңуз. Ушундай ар бир айылда ушундай областтан чыккан колдоочуларыбыз болсо, ушундай шайлар улана берсин. Рахмат. Бар бололу, тоюбуз көп болсун. Сөз кезеги Насыркан акенин туугандарында. Баардыгыңыздар менен ушул жакшы күндө жүздешип турганыма Кудайыма чексиз ыраазымын. Экинчиден, ушул сиздердин жакшы маанайыңыздарды көрүп туруп, абдан сүйүнүп турамын. Мына бул жерде аксакалдарыбыз, агаларыбыз турат. Баарыңыздар менен учурашып турганыма абдан сүйүнүп турамын. Ошол чакырууну жакшы кабыл алып, атайын Бишкек шаарынан келип, мына сиздердин алдыңыздарда мен да сүйүнүп турамын. Ошондой эле мына кечээ ушул Кара Буура районунда азыр мына жаңы аталыш менен Чыңгыз атабыз Торогуловдун атынан район болуп дайындалды. Ошондуктан сиздерди ушу жаңы район менен болушуңуздар менен, Чыңгыз атабыздын атынан болушу менен чын жүрөктөн куттуктаймын. Анан буга чейин да көптөгөн мынакей улакчыларыбыз, спортсмендерибиз чыгып келген. Мындан кийин да чыгат деген ниеттемин. Мына бүгүнкү күндө өзүңүздөргө белгилүү болгондой, Кыргызстандын чемпионатында, Кудайым буйруса, мына беш команда өзүнүн кызматын кылып, жакшы оюндарын көрсөтүп келет. Мына Жогорку лигада Ынтымак командасы өзүнүн жакшы оюнун көрсөтүп, мына акыркы 2-3 жылда чоң байгелерге, чоң жетишкендиктерге жетишип, сиздерге жакшы маанай тартуулап келет. Берип, өкмөт тарабынан колдон келген жардамыңызды берип атканыңызды биз билебиз. Жаштарды колдоп, ушундай болсун деген жакшы ниет менен көп тармактан жардам бердиңиз. Аябай жакшы иш кылып атабыз, аны көрүп турабыз. Ошондуктан ушу жалпы федерациянын атынан, Батышбек, сизге терең ыраазычылык билдиребиз. Кош келипсиңер. Мынакей, ушу Кудай буюрса, мынакей Назикем ушундай акебиз, биздин акебиз ушундай кызмат кылып эле эл үчүн, жер үчүн деп, мынакей оюн көрсөт. Кудай буюрса, мынакей атындагы тай болуп атат. Кудай буюрса, мынакей бул көк бөрү деген бул кыргыздын эң улуттук оюндарынын бири. Оюн кызык болуп атат, достор. 6-мүнөттө Кара Буура айылынын оюнчусу биринчи убакыт салды. Азыр оюн Көк менен Кара Буура айылдарынын ортосунда болуп атат. Буюрса, Кудайга шүгүр, жакшы. Балдар улак чагып атат, жыгылган андай мындай маркы жаманчылык болгон жок. Жакшы той кылдырса жакшы болуп атат. Тай казандын ачылышы. Келип көрүп кетсеңиздер да болот. Эми ары жак телевидениеден көрөсүңөр. Саламатта болуңуздар. Биз да саламат бололу. Жакшы. Жакшы болуп атыр, мына жаңы башталды. Бакайыр менен Көксай ойноп атыр. Көксай бир таштап кетти. Эми биздин дагы эки команда бар. Кудай буюрса, ийгиликтин үстүндө болобуз деген үмүт бар. Тынччылык болсун, аманчылык болсун. Бүгүнкү тамашасы Назыркандыкы аман эсен тарасын. Назыркан эли дайыма эжибизден чыкпайт, дайыма эскерип жүрөбүз. Бала чакасына Кудай өмүр берсин, тилек берет, жакшылык болсун. Аман эсен чоңоюшуп, элдин жакасын, атасындай болуп, эр намысын коргогон эр азаматтардан болсун. Чолпонбай менен Ак Жар ойнойн деп атат. 3-4кө ойношот азыр. Мынакей. Жалпы эл ийгилик каалап командалар. Бул жакта ошо аксакалдар менен чогуу биргеликте финалдык оюнга күбө болуп атат. Кайсы командага тартып атасыздар? Аксакал. Жакшы беле, жакшы. Бакайыр да? Бакайыр. Бакайыр тартып. Жок, башка айылдан сурап атып. Мыктысы жеңсин, а буюрса. Бул азыр мыкты финалдык оюн болуп атат. Иә. Финалдык оюн болуп атат. Финалдык оюн болуп атыр. Азыр мына Кара Буура менен Кара Буранын да мыктылары. Мыкты экен, алар да. Экөө тең жакшы командалар. Эми күчтүүсү жеңсин дейбиз. Эми мен айылым деп Бакайыр деп айтсам дагы туура эмес болуп калат. Күчтүүсү жеңсин. Беркини бөлбөйсүң байланып. Беркини бөл. Бүгүнкү Бакайыр айылындагы улак жыйынтыкталып атат. Ат майданынын ачылышы жана ошондой эле облустук деңгээлдеги бүгүнкү көк оюн жыйынтыкталып атат. Буюрса, биринчи орунду Бакайыр 1 командасы, экинчи орунду Кара Буура командасы, үчүнчү орунду Чолпонбай командасы жана төртүнчү орунду Ак Жар командасы алды. Баардык орунга ээ болгон командаларды куттуктайбыз. Травмасы жок, жакшы оюн болду. Баардык оюнчуларга, катышып бергендерге, элге терең ыраазычылык айтам. Ат майдан дайыма жакшылыкка, ийгиликке оюн болуп ушул жердечи. Урматтуу коноктор, урматтуу ат сүйүүчүлөр, бүгүн биздин айылга куш келипсиздер. Мынакей, Назыркан атындагы ат майданы мурда ачылды эле, бирок тайказаныбыз баллонун жасалды эле. Ушу айылдын элине, жаш балдарга, аксакалдарга ыраазычылык билдирип койсок болот. Ушу поколение ушул бир ай мурда ушул жер, ошондо биздин 2003 жылкы, 1973 жылкы туулган балдарга чейин акча чогултуп бериптир. Эми биздин кайратыбызга, ушул айылыбыздын атынан жасаган эмгеги үчүн кичине чакан тыйыныбыз бар эле, 10 000 сом, ошону тапшырып койгонго уруксат этиңиздер. Кайрат. Өткөндө 10 000 сом берилген баштаганда, эми 10 000 сом башага 20 000 сом бердик. Кайратка рахмат. Ушу тайказанын автору, жасаган бала ушул жигит. Бою кичинекей, сагадай сары алтын дегендей мынакей ушул ана жазатам деген башка айылдар ушул ишке келип жазат өңүздөр. Кайрат. Алла ыраазы болсун, айлана иним. Өмүрүң узун болсун, бактылуу бол. Ушу элдин берген батасы сага тийсин, э. Кел, айланайын. Молодец! Молодец! Рахмат. Кайрат мырзаны көрдүңүздөр. Айылды балдар, айланайын, жаңы айтып аткан кайрат балдарыбыз, айылдагы аксакалдарыбызга, айыл өкмөтүбүзгө, Назыркан балабыздын атынан коюлган ушул курулуп бүткөн тайказаныңар, элибизди жабылап чыкканыңар, мээнетиңер жанып, ушул ишиңер алга жылсын. Төрт райондон, областыктан келип аткан улакчы балдарым, эли журтум, баарыңарга ден соолук берсин. Биздин ат майданга келип жакшынакай оюн кылып берген спортчуларга рахмат. Бийлик башында балдарыбызга да рахмат, эл журтка да рахмат. Жаңы мындан Амамай командасы, Бакайыр 2 командасы, Бакайыр 3 командасы, Бакайыр 3 командасы, Шекер командасы, Шекер, атабы, жана Бордакай командасы, анакей, Бордакай, рахмат, Акчар командасы. Акчар командасы. Бүгүн Акчар командасынын спонсорлоруна жакшы болду. Мончогу даяр экен, чайы даяр экен, үчүнчү орунга Акчар командасына чай тартып отурган Жамалбек Кыргызстан койгон Чолпонбай командасы. 10 000 сом. Ардагер оюнчу Алмаз аке. Борсоо койгула.